Анан ак сөздөр келип кыялга, аны камчылап турса тил алга. Буйруса, көөдөндө уюп калуучу көп чыгат деймин чыгарма. Эми кудайдын берген сыйлыгы, экөөбүз катарлаш чыктык финалга. Эй, молодец. Ой, аман эсен жетип, биз аңчыдан аман калышкан ошол ак кулжа сындуу кыраңдын. Эмиң эстебес деген бир ысым эскирбес байлык калкыма. Ал урматтап, сыйлап, атадай устаттын жеткен баркына. Ар дайым эскирбес улуу мурасты алым кул дерчип жашынан, ал айланган өнөр алпына. Эстекем жетти эсердин эл артист бийик даңкына. Эчен мурасты калтырып кетти, ой, артына. Карачың эстебесин даңктаган нарыктуу кыргыз калкым бар, нар чөгөлөгөн кал наркына. Мен даң алыстан аңсап келгемин, элим, ар дайым жетем баркыңа. Ыр төгүбө турсам калкыма, ырысым жана таалайым эскирбес улуу даңкыда. Арыбаң, эй, кыргыз түбөлүк, мен дайым амандык тилейм жалпыңа. Ой, бул Жылдызбек деген уулуңар тогуз торонун кулуну, бирок өзүнөн дагы биринчи ырдап турат муруну. Туягыңа ташты кемирсин, бул досум тулпардай болуп элирсин. Арубак, сени сыйлаймын, ак сөз айтар демимсиң. Буйруса, ак калпак кыргыз калкына досумдун ак саламы берилсин. Эй, бале. Амандык сурап баштадың, агайын кыргыз калкыма. Аябай жай ырдадың, Ахматбек, бир аз жакшылап атты камчыла. Ой, саламын айтып алсын дейт, биз айтыштын келип атсак артына. Анда комуздуң алдым кош колго. Жараткан кубат бере көр бүгүн жан досума Носконго. Андан Ахмат айткандай, мен саламым жолдоп алайын улуу кичүү калкыма жана да ушул жерде жалпыңа, курбу курдаш досторго. Жараткан насип кылса экен, ушинтип кызарып баткан күндү даң айтыш менен тосконго. Эчен ыр элге сунабыз, эргибей кантип турабыз бүгүн эстекем чыкса 90го. Эй, бале. Эмиң Ахматбек, Ахматбек, мынакей айтышам десең, мен мындан эми тартышам десең, мен мында талаштан тактык жарала таланттардын эмеси тактап алалы кел мында, кызык оюн бул жерде баштап алалы кел мында. Бирок кажылдашкандан пайда жок, кадырлар кетет, анткени кары жашы тең мында. Калдай кыргыз эл мында, ак батасын элимден алайын деп келдим да, кызыл тилди аянбай чабайын деп келдим да, кыйла жерге сиз менен барайын деп келдим да. Аянбай алакан урчу канаң алдыңа чыккан балаңа, канаң аянбай алакан согуп бергин да. Эй, бале. Анткени аргымактын жүрүшүн басканынан билебиз. Акындардын кандайын дастанынан билебиз, үй ээсинин кандайын тасмалынан билебиз, аба ырайынын кандайын асманынан билебиз. Бүгүн акындардын кандайын айтышкандай өтөрүн алаканын калкыбыз чапканынан билебиз. Эй Эми бале. көп узатпай, сага да берейинчи кезегин. Колуңан келсе, менин да колума бергин эсебим. Эми ырдасаң да өзүң бил, ыйласаң да өзүң бил. Танас, сага кезекти берип өтөмүн. Эй, баракелде, анда Акматбек. О, акылы терең акындын ар сөзүндө бир турак, акылыңа тайыз акындын ар сөзүндө миң курак. Эми агылып бара жаткансыйт ар сөзүңдө миң булак. Ошо бир күн бургунуң улуу дайрага, о, тим эле тилиңди буудай куйрутуп, жаңылтпаш менен сайраба. Мен түшүнсүн деп кыргызда, о, ар дайыма көрсөтүп турам жылдызда. Элмирбектей арубак эстүүлөрдү сүйгүн деп ар дайым чакырып жүрөм уул кызда. Эми Жылдызбек акын, карачы, сен болсо өнөр менен буйруса далай кылымдарды жойлойсуң жана алдында сайрап кеттиң го, маданияттын чек арасын эмнең менен коргойсуң? Баткенде согуш болгондо үйүңдө жатып алдың да, бир кайрылуу жасап койбойсуң. Анан ушул жерге келгенде маданият тарыхтын булагы болуп көрүнүп, акыйкаттын жаркыган чырагы болуп көрүнүп, эстекемдин турасың ынагы болуп көрүнүп, а көрө жүрсөң болбойбу, акыйкат сөздөн төгүнүп, кыргыз үчүн жаш төгүп, ал тургай чек арага чеп болуп, кыргыз Эй, бале. үчүн кан төгүп, кыргыз үчүн жан берип, айтор коргогонго, Жылдызбек, сени жетсе экен деп тилеймин. Ушул бир келип кетчү өмүрдө бир гана Кыргызстандын кадырын сезсе экен деп тилеймин. Мен туура ыйласам дагы маанилүү, ырдасам дагы маанилүү, ар дайым бийиктейт деп ойлоймун. Бийиктесин деп ырдаймын, бийиктесин деп ыйлаймын. Кыргыз элдин кадыры, ой, тоодон да бекем турбайбы, аттиң ай, тоолук элдин сабыры. Эй, бале. Баракелде. Ой, илгери тоң кийип, алтын жакалуу Жылдызбек, ат минген алтын такалуу, кем кем жуттан суу алган ошо келини күмүш чакалуу, о, кемеңгер кыргыз урпагын карасам, бүгүн капалуу. Бизде андагы билим, өнөр жок, биз ар элден тарттык жапаны. Албетте, кендерди жатка сатышкан ошо чоңдордун салган чатагы, алар кара башын жыргатып, калкына кылмыш жасады. Эми өз уулун кантип жаман дейт? Байкуш кыргыз айла жок балдарынан да тажады. Ал тургай мени да сыздатып жатпайбы мекенимдин азабы. Жанагы жат элге сатып ийишкен кендердиңе кайрып келе алсак, калкым бак дөөлөт бизден качабы же иштете албайт кыргыз деп чоңдор ишеним артпай жатабы? Чет элден билим алышкан көп эле жаштарыбыздын катары чоңдорум кайрып келишсе, ушу эл журтум колдоп беришсе, төп тарткан уулдар бизде көп, кадимки төкөр уста атанын. Сен дагы кен казуу жагын окудуң, бирок иштебей калдың ажакта. Кээде өз башыңдын камын жеп, өтө эле түштүң азапка. Алдыгы өкүргөн үндөрүң менен, досум, чыкчудайсың казатка. О, 5 жыл болду бүткөнүң. Убакыт деген ушул экен, өтүп кетти заматта. А көрөк, кең казууну өстүрүп, кең бийикке жеткирип, досум, татыктуу уул болсоңчу ошо түбөлүктүү Манаска. Жана башында көл албай жатты элем, эми калкым жакшымын. Бул капталдан турса капшырып, мынабул жан дүйнөмдү бастымын. Бул өткөргүчө кезегин менин өтүп кетмей болду жаштыгым. Жаштыгыңда такылда, жалындуу кебиң жашырба. Убакыт 20 эле мүнөт деп байкем айтып өткөн башында. Эзилип эмне кыласың ушундай тойго келгенде эстекендей батырдан? Анан башындагы Ахмат кеп айтты, билесиңер да, эмнени айтты? Бул өзүнөн дагы биринчи мурунуң ырдайт деп айтты. Түшүнбөй калдым ал сөзгө, билбеймин, досум эмнеге айтты. Ошодо кантип сөз болсун? Бул Ахматбек деген негизи сөздү баштаар көч болсун. Бирде өңүмө тийишет, бирде мурдума тийишет. Мурундуң эмес, алда көз, Ахмат, кылымды көргөн көз болсун. Өңүмдүң эмес, алда көз, өмүрдү көргөн көз болсун. Сен акылың менен кеңешкин. Ачуу сөздөрдү мага дагы айттыруучу себепчим. Ой, үйүндө жатып ырдабай, сахнага келип бул бала чек араны какшайт дейт. Анда сен жакшылар менен кеңешкин. Мен эл четинден ушундай маселени ырдаймын. Үйүмдө жатып ыр төккүдөй, мен үйдө баатыр эмесмин. Анткени жегенинен нан таппай, азыр жетимдер көзгө жашалган. Ооруган жандар көбөйүп, арманын айтып катарыдан. Баасы кымбат ай чапчып, бирок биздин баркыбыз арзан базардан. Жоголгон баш табылбай, бизде жараандардын баш арзан. Кандай күн көрүп жатабыз? Базардын баасы кашайганда, адамдын баасы басайган. Бир жагынан карасаң, чек араң жатат чечилбей, бир жагынан карасаң, генибиз жатат бекилбей. Ошолордун баарысын ырдап өтсөк болобу? Биз экенбиз, анткени бир келип кетчү өмүрдүн биз экенбиз коногуң. Акындарды акыйкат айтсаң, акындар арбый берет жомогу. Азыр же билимибиз өспөдү, же илимибиз өспөдү, же маданиятыбыз өспөдү, же адабиятыбыз өспөдү, же дилибиз дагы өспөдү, же куурап тилибиз дагы өспөдү. Азыр батыштын жеңил ырлары басып кетип баратат Манасчы менен төкмөнү. Биз казан казан эт жедик, же кадырлуу болуп кетпедик, чара чараң эт жедик, чалкалап басып кетпедик. Табак табак эт жедик, же таалайлуу болуп кетпедик. Башкалар айдан учууда, биз ушак айыңдан өтпөдүк. Мына бул бабадан калган жер үчүн калкым бактылуумун деп кубангын. Ар бир кыргыз баласын ааламдык кылып чыгаргын. Аң сезимин жетилтип, ар намыска сугаргын. Чыңалайын мен дагы, сен да, Ахмат, чыңалгын. Анан өткөндөр менен мактанбай, өзөгүңөн уялгын. Бабаларың менен мактанбай, балдарыңан уялгын. Ой, өнүгүш үчүн Кыргызстан, Жылдызбек өнүккөн адам болгун деп өтүнөм ар бир кыргыздан. Огур мактанып өспөйбүз чын эле Манас менен Чыңгыздан. Ал мактаганыбыз бабаны маанилүү жумуш тургузсаң, буйруса кыргызгаң, эй, ырыстап келсе. Ошо жаштар көп окуп билимде, ал тургай, ай тургай, эй, күндөн, жылдыздан. Ой, бу адамдын баасы арзан дейт, бул эмнең адам сатып жатабы? Өзү үйдө жатып унчукпайт, анан маданияттан кеп салат, өзүнө өзү капабы? Өзүбүздү телчитип, өлкөбүздү ээрчитип, досум, өрдү көзү, өрдү көздөй басалы. Өзгөлөргө таарынбай, оттой күйүп, жалындап жарыктың элге чачалы. Азыр таарыныч айткан адам көп, бирок өнүгүүнү эңсейбиз, өнүгүүнүн жыргалын өзгөлөрдөн күтөбүз, ошого өрдү көздөй жетпейбиз. Буйруса үйрөнөлү, кыргыздар, устатым Элмир айткандай, билгендерге бул дүйнө күндөн күнгө үйрөлү, билбегенге бул дүйнө көрдөн көргө сүйрөлү. Э, досум, бак таалай көрүп кетпейли ушул чапан менен дүйнөнү, билимдиңе бийик ала алсак, ачылат кыргыз элдин күндөрү. Эй, бале. Ой, илгери бөлүнүп кокту колотко, дагы эле бирин бири чабышкан. Кыргызды кыргыз кыйратып, кыяндай канын агызган. Айылын тоноп, кыздарын ат зорго салышкан. Чыга албай, эй, ички чырлардан көп жерин жатка тарттырып, кыргыз көнөктөй жерде калышкан. Азабын тарткан ардордун андадан Арыстанбек сындуу даанышман. Азыр да чоңдор абдан көп, келечек жолду тарыткан. Эл уулу ошолор эл жерин тоноп байышкан. Азыр чоң максаттуу чоңдор жок, чоң элдер менен жарышкан. А көрөң, ай сулуу кызың миң артык ааламга бизди тааныткан. Ой, баатырсың деп жемкордо кыргыз бар, бапес деп чепкен жабышкан. Ач көз уулдарды коргойм деп, элим, айрылбасак экен намыстан. Ошо колдосок, эй, жемкор уулдарды, анан кутулмак белек карыздан. Эй, бале. Ой, эгемен күндөн бери карай эркиндик таңы жаңырып, ошо акылыңды оңдойм деп, адам укугун коргойм деп, бизге имполор кирген агылып, туура жолду көрсөтөмүн деп, секталар кирген жабылып, анда маң болуп турган кыргызга ылаңы кеткен жайылып. Азырчы арнамыза ыйман качкан кез, атага бала чамынып, террорист болду канчасы, кум чөлгө кеткен кагылып. Алып кетсин Кыргызстаным деп аялдар жүрөт ал жакта ата журттун сагынып. Далай секталар күчөп баратат менин динимдин тонун жамынып. Ошо Кыргызстан кандай болот деп, карачы, кыраандар жүрөт камыгып. Бирок жакшы иш кылгандар бар, 20 жыл эрте камынып. Ошо импонун тыяр жоругун, сектанын чагар томугун улантуучусу төкмөлөр ушу улуттун улуу жолунун. Айтыш коому чыгарды акындардын сонунун. Улуттун наркын сактоодо, урпакты алга баштоодо эбегейсиз эмгеге билгенге эмгегиң айтыш коомунун. Эй, бале, баракелде. Ой, досум, жакшылыкты жалгагын, Элмирбектин туусун эң бийиктерде кармагын. Эстебес эки адам болсо да, эринбей ырдап берчеле, сен да кай жерде жүрсөң сайрагын. Бул дүйнөдө агым көп, ошол жака дой тайбагын. Улуттун улуу мурасын кылымга жайып кулачын. Буйруса, Кыргызстанга иштели, башканы эмне кыласың? Анткени акындар деген чынында элдин руханий тиреги. Азыр кул болуп турат чын эле кыргыздын кээ бир жүрөгү. Ой, Манастын китеби табылбайт, өзгөрүп барат чын эле кээ кыргыздын түнөгү. Манастан калган мурасты, досум, баарынан ыйык билели. Эй, бале, баракелде. Жылдызбек кыска кайрык менен. Ахмат мурда Кытайда жүрсөң байралып, азыр Кыргызга келдиң айланып. Орнуң сенин кут болсун, ушул ордобузда жайланып. Анан көз камандары кыргыздын сенин көз жашыңан кетсин айланып. Мекенин ченче сүйбөстөр, ыйыктын баркын билбестер сенин ыйыңан кетсин айланып. Эй, бале, баракелде, баракелде. Акматбек Султан уулу. Анда байкең бир аз убакыт оң болот го дем бергениң, жанатан бериң ансыз да күтүп атып тердедим. Айтып өттүң, Ахмат дос, тетигил айтыш фонддун эмгегин. Мен дагы айтып өтөйүн, тетигил Садык агамдын бир аз кадырына жетейин. Андан башка нетейин? Бул агам аттан түшпөс залкарым, океаным, чалкарым. Фонд ачып берип айтышка мына багын ачтың канчанын. Айтыштарга негизи бир түндүк керек экенин 20 жыл мурда байкадың. Алтымыш акын атынан мен сизге ыраазычылык айтамын. Ушундай асыл жандарды калкым көзү барда сыйлайлы. Өткөндөн кийин аттиң деп өкүнүп тартпай муң кайгы, өзү барда сыйлайлы. Анткени дүйнө, билсеңер, 5 эле күндүк турбайбы. 5 күндү текке кетирбей, калп эле көп эсирбей, уңгулук өмүр сүрөлү улуулардын көчүндөй. Адам бололу күн сайын Айтматовдун сөзүндөй. Жалганда чында жашоодон жашасак экен өкүнбөй. Эртеңдин камын көр дешкен, бүгүнкүдөн кеч калбай, кенен болбой тарышың, келечекке көз салбай. Азыр, калкым, билсеңер, күн сайын өлүм көбөйдү. Качандан калган өч бардай, алынбай калган кек бардай. Азыр эйил келгенче баркташып бири бирибизди баарлашалы бет маңдай. Анан жакшы адамдардын ушинтип көз барда сыйлайлы. Жаназасына барганда калп эле жакшы адам болчу деп калбай. Эй, бале, баракелде, баракелде, баракелде. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ой, бизде арада көп жакшылар, жакшылар барда бакты бар. Ушулар аман болсунчу, улутка бакыт тапчылар. Кара чоң ортобузда олтурган Түгөлбай деген агабыз. Бу түмөн сөздү бир айткан түптүү асыл агабыз. Бүткөн бою нарк экен, миллион менен таймашкан бир өзү жалгыз алп экен. Ой, сиздей адамдар көп болсун. Айтор жакшылыктын баарысын ушундай жаштарың айтып алчу экен. Эмиң анатай атам келиптир, 70 жашка келгенин жалпы журту көрүптүр. Атактуу акын Анатай, көкүрөгү атамдын уютку куйган чарадай. 100 жашка чейин чыгыңыз, атаң арт жагың кеттим санабай. Эй, бале, ойду жыйынтыктаңыздар. Кыйырсыз, чексиз бакытты мен кыргызга тилеп келемин. Ушу өзөктөн чыккан ыр менен өлкөмө тийсин керегим. Эмиң ачуу сөз айттым, кечиргин, элим өнүксөк экен дегеним. Өстүрөлү, барктайлы билим өнөрдүн чеберин. Биздерге берсин жараткан акыл эстин тереңин. Айтор кемитпей толук берели кадимки көк жалдардын белегин. Күндөн даң узак жашасын кыргызым, күн көздүү кызыл желегиң. Эй, бале, баракелде, баракелде.